Дагы бир маанилүү маселе менен назарыңыздарда кечемес, сиз Алатоо 24 каналын көрүп жатасыз. Август айында Кыргызстанда күйүүчү майдын баасы дагы көтөрүлдү. Айы 80 үлгүсүндөгү бензин 4%, 92 5%, дизель майы 4,4% кымбаттаган. Жыл башынан бери эле күйүүчү майдын баасынын өсүшү бензинге 60%, жана дизельге 40%'a çeyin jetken. Kırgızstan'da köyüçü maydının çekene basının jogorlaşı emnege baylanıştu, bağını turuktu karmoo üçün monopoliyaga karşı mamlekettik kızmat kanday işlerdi atkarıp jatat. Biz ekonomika jana finansı ministerligine karıştu, monopoliyaga karşı jüngö saluu mamlekettik agenttigininin direktörü Kengeşbay Doskulovich Taylakov menen түз эфирде маек курабыз. Кеңешбай Доскулович, арыбаңыз, студияга кош келиңиз. Азыр көптөгөн айдоочуларды түйшүккө салган негизги эле маселе бул күйүүчү майлоочу майга болгон баанын улам жогорулап жатышы. Албетте буга көптөгөн себептер бар, факторлор бар. Сиз бая монополияга каршы мам агенттиктин жетекчиси катары өзүңүздөн угалычы, август айында дагы мына 2 сом 2 сом 80 тыйынга чейин кымбаттап атат. Буга көбүнчө эмне себеп болуп атат? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, керектөөчүлөр, негизинен туура белгиледиңиз, жыл башынан бери 60%'ga чейин биздин ички рынокторда көтөрүүлөр болду. Албетте бул жерде биз ошол күйүүчү майды дээрлик 90%'ын сырткы мамлекеттерден алып келебиз, ошол эле Россиядан. Ал жерде бүгүнкү күндө эки мындай учурга бөлүп алсак болот да, биринчи ички рынокторда болгон баалардын өзгөрүлүшү, ошондой эле дүң сатуу рыногунда болгон баалардын өзгөрүшү да. Ошол эле биз Россия мамлекетинен дээрлик жылына 1,2 млн тоннадан жанагы биздин өкмөттөр аралык келишимдердин негизинде индикативдик баланстар түзүлөт. Тийиштүү министрлер тарабынан, энергетика министри тарабынан ошонун негизинде биздин ички субъекттерибиз бул рынокто шугулданган ошо күйүүчү майды алып келет да. Анан бүгүнкү күндө ошол биз Россиядан дээрлик алганыбызга байланыштуу Россиянын өзүндө дүң баалары, чекене баалары мисалы үчүн январда, январь айында, декабрдын аягында бизде 92 35 сомдун тегереги болсо, Россиянын өзүндө биздин сомго алганда 50 сом болчу чекене баасы. Ал эми дүң баасы 301 тоннасына айтып атам да, 383 доллардын тегереги. Себеби дегенде келишимдер баягы доллардын эквивалентине түзүлөт. Анан ошол Россиядан алып келгениңизге байланыштуу ал жерде дүң баалары дагы бүгүнкү күндө 80-90%'ga чейин өстү да. Россиянын өзүндө биз алып аткан. Биз 4 заводтон алып келебиз, ири заводдордон. Орский, Омский, Башнефть деген баягы ири заводдор бар да, күйүүчү майды кайра иштетүүчү. Ошолордон биздин ишкерлер алып келет. Ички рынокто 20'га жакын компания иш алып барат. Россияда ошол күйүүчү майдын баасынын түзүлүшү 3 индикатор менен түзүлөт да. Биз алган мамлекетте. Бул биржалык индикатор, биржалык эмес индикатор, анан экспорттук паритет мындай. Экспорттукка экспортко мындай өзгөчө көңүл буруу жагында да. Ошол анан биз ошол келишимдерди түзүп, анан бул биржалык товар ГСМ. Дүйнө жүзүндө негизи күйүүчү майдын баасы биржадан чечилет. Бүгүнкү күндө ошол эле нефтиге болгон баа, өзүңүздөр билесиздер, 40-45 доллардын тегереги бир баррель болсо, азыр бүгүнкү күндө 75 доллардан да мындай өйдө ушундай болуп атат да. Бул бир таасири. Ошол эле анан экинчи таасири ошол биз алып аткан мамлекеттерде баягы салык саясатына да таасирлүү болот да. Алардын салыктары дагы өзүнүн таасирин берет. Ошол эле мисал алсак, бизге ичке келген мисал үчүн 92'ни эле мисал келтирейин. Бизге ички рынокко келет да ошо Россиядан. Ошо 92 маркасындагы бензинди мисал келтирсек, мисал үчүн да, мына акыркы контракт боюнча бунун баягы дүң баасы луговойго чейин 80%'ын түзөт проценттик деңгээлде жалпы көлөмүнөн да. Акциз салыгы 6,5%, НДС салыгы 6,9%, анан ички темир жол каттамы 1,4%, анан өздөрүнүн чыгымдары бар, баягы накладной чыгымдары деп коебуз, амортизация, башка. Бул 5,2% түзөт жалпы 100%. Ошол бүгүнкү күндө 54 сом 50 тыйын 54 сом 40 тыйын ортопочо баасы да. Анан булар туура белгиледиңиз, август айында дагы Россияда дүң баалары 65-70 долларга чейин көтөрүлдү да, жанагы белгилегендей. Анан бул биржалык товар болгон соң биржада дагы баалар
ошондой деңгээлде кетип атат. Анан биздин ишкерлер толук запасты баягы индикативдик баланс бар болгонуна байланыштуу камсыз кылып бүгүн аларга талаптарды койгонбуз. Буларда запас болуш керек. Биз мисалы үчүн июлдун контрагын баягы кечирак келет да, бир ай. Июлдун контрагында ошондой жоголор болду да. Анан эми августтун контрагы сентябрда таасирин берет. Бул баягы жылып отурат да. Анан мындай маселе болушу мүмкүн да. Эмне себептен? Россияда мен жана башында белгилегендей январь айында алардын ошол чекене баалары 50-55 сом болчу биздин сомго алганда. Бизде 35 сом болчу да. Биз баягы былтыр пандемия шартында баалар түшкөндө бизде да бир топ ылдыйлаган. Россия мамлекетинде таасирлүү баа саясатын жүргүзүп, алар бааны түшүргөн эмес да, чекене рынокта. Бул утурумдук көрүнүш депчи. Анан азыр аларда дагы көтөрүлүп атат бир топко. Ошол эле мамлекеттер арасында дагы менде салыштырмалуу айтып кетсем болот. Бир топ өзгөрүүлөр бар. Ошол эле биздин коңшу мамлекеттерге биз талдоо иштерин жүргүзүп көзөмөл салып атабыз. Өзбекстан, Тажикстан мамлекеттерине кандай болуп атат? ИАЭС мамлекеттерине, жалпы дүйнөлүк рынокто. Биз бул жерде жанагы белгилегенде биз 4-5 механизм менен иш алып барып атабыз да. Бүгүнкү күндө бул рынокто шугулданган бир негизги 15-20 компания болсо, ошонун үчөө бүгүнкү күндө монополдук деңгээлге болгон компаниялар. Булар Газпром нефть Азия компаниясы, анан Роснефть деген компания, анан Редпетролиум деген компаниялар да. Ал эми биздин ички рынокто Жунда деген да компания бар, бул дагы монополист, бирок бүгүнкү күндө булар эми иштерин жүргүзөт өкмөттүн билишиси менен. Анан азыр көбүнчө ошо Россиядан алып келип атабыз да. Ошон үчүн буларга биз атаандаштык мыйзамынын алкагында тыкыр көзөмөл жүргүзүп, биринчиден булар канчадан алып келип атат, кандай булардын чыгымдары бар, ал жагына тыкыр көзөмөл алып атабыз. Булардан атайын биз өзүбүз баягы сурап, булардын канчадан алып кеткен маалыматтарын, ошол эле убакта башка мамлекеттерде кандай болот, ал жагына дагы кандай таасирлүү факторлор таасир берип атат, талдоо иштерин күчөттүк да. Талдап атабыз бүгүнкү күндө. Ошонун негизинде бааны төмөндөтүү мүмкүнчүлүгү барбы? Бүгүнкү күндө талдоо иштерин күчөттүк. Анан экинчи механизм түшүндүрүү иштери да. Анан эми бүгүнкү күндө бааны түшүрүү жөнүндө сөз жок, себеби биз дүң баалары көтөрүлүп атпайбы? Анан булар ошо дүң баалары көтөрүлгөнүнө байланыштуу булар өзү 58-59 сомдон алып келген бензинди өздүк нарыкка шоготчу. Бул 50 сомдон же 45 сомдон сата албайт да. Бул ишкерлик субъектилери. Булар салык төлөйт, салык төлөөчү, анан өздөрүнүн пайдасына иштешет. Транспорттук чыгымдар бар. Бүгүнкү күндө дүң баа менен чекене баанын айырмасы мурдагыдай 7-8-9 сом эмес да. Бүгүнкү күндө дүң баа менен чекене баанын айырмасы 1 сом же 50 тыйын ушундай эле болуп калды да. Бул деген сөз биздин тыкыр көзөмөлүбүздө. Анан ошондуктан бул компанияларга биз тийиштүү сунуштарды кат жүзүндө өзүбүз бир нече жолу булар менен жыйындарды өткөзүп, алардын запастарын тактап, канчадан келип атканын, канча баягы көлөмдөн канчадан сатып, канчасы баягы остатоктору барын баарын көзөмөлдөп атабыз. Чынын айтканда монополист компанияларда. Андан сырткары бул рынокто иштеген башка да компаниялар бар да. Ошол эле андан башка да. Аларга дагы көзөмөл салып атабыз, сурамжылап, алардын маалыматтарын дагы алып, анан ушундай механизмдерди күчөтүү менен иш алып барып атабыз. Анан бүгүнкү күндө өзүңүздөр билесиздер, текшерүүгө мораторий кирген. Ошон үчүн биз текшерген жокпуз буларды. Талдоо иштерин күчөтүү менен, анан түшүндүрүү иштерин күчөтүү менен, ошондой эле буларга баягы жеңил ыкма деп коет. Бул ЕС мамлекеттерине бар, мягкое право депчи. Жеңил ыкма менен иш алып барып атабыз да. Бул кандай? Эгерде булар алдын ала баягы жарыяналарды берип, биз бааны көтөрөбүз деп негизсиз жагдайларды биз мындай тастыктасак, анда буларга предостережение беребиз. Бул атайын мамлекеттик агенттин чечими менен болот. Предостережение, алдын ала эскертмелерди беребиз да. Аларды аткарбаган учурда биз тийиштүү штраф берүүнү колдонобуз. Ошо мыйзамда каралган административдик баягы эрежелерде каралган. Ошондой ыкма менен иш алып барып атабыз. Анан албетте бүгүнкү күндө баардык Кыргызстандын бүткүл аймагында биздин керектөөчүлөр абдан баа көтөрүлүп атат деп өзү кайрылууларын жолдоп, башка бир өздөрүнүн да иш чараларын айтып атат. Аны да туура түшүнөбүз. Себеби туура жыл башынан бери дээрлик биздин ички рынокто 60% чейин көтөрүлдү. Ал эми дүң баасы ошол эле убакта Россияда 90% чейин көтөрүлдү да. Ал эми бул баягы эски запастар бар болчу булардынчы, 1-1.5 айлык. Ошон менен биз ирээттүү баа саясатын жүргүзүп келе атабыз да. Же болбосо булар азыркы күндө
кескин мындай баа көтөрүүгө барбайсыңар деп талап койгонбуз. Булар да Россияда баягы бир көтөрүлгөндө 5-6 сомго чейин таасирин берет да. А биз айтып атабыз, андай кескин көтөрө албайсыңар. Мындай этаптуу түрдө запастарды эске алуу менен кылдаа саясат жүргүзүү менен иш алып барыла деп биз кат жүзүндө дагы аларга тийиштүү мындай катуу талаптарды койгонбуз. Бизде бир нече жолу жыйын болду. Ошол эле министрлер кабинетинде дагы 1-2-3 жолу жыйын болду бул боюнча. Ал жерде дагы талаптар коюлган тийиштүү органдарга, ошол эле энергетика министрлигине бизге тапшырмалар болгон, экономика министрлигине ошол жагдайларды иштерди алып барабыз бүгүнкү күндө. Анан жалпы эми биздин ички рынокто бүгүнкү күндө көлөм жетиштүү. Башка коңшу мамлекеттерде жагдай жок, азыр көрүп атасыздар, кээ бир коңшу мамлекеттерде баягы дефицит болуп, баалар кескин көтөрүлүп 70-80 сомго чейин чыгып кетти да 1 литрине. Эми биз андайга жол бербейбиз, толук өзүбүздүн азыр запасы жетиштүү. Запастар жетиштүү, күйүүчү май өзүнүн баягы распространяциясы менен келип атат, биздин ишкерлер алып келип атат да. Анан бул жерди тыкыр көзөмөлдөө менен ошол эле биздин баягы министрлер кабинетинин төрагасынын көзөмөлүндө, биздин министрдин көзөмөлүндө бул жагдай. Биз маалыматты апта сайын 2 жолу ошол министрлер кабинетине, Кыргыз Республикасынын экономика министрине берип атабыз да, кандай жагдай болуп атат, талдоолордун жыйынтыгын берип атабыз. Анан бул жерде дагы бир жагдай, баягы баанын өзгөрүлүшү башка мамлекеттерде. Баанын туруктуу болушу, ошол запас менен эле бирге баягы булардын салык саясаты, же болбосо экономикалык саясатына көз каранды да. Бизде бүгүнкү күндө баанын өзгөрүлүшү, бизде ишкерлерге ички рынокто толук шарттар түзүлгөн. Урматтуу президентибиздин указы бар, ишкерликти колдоо боюнча мисалга алсак да. Анан баанын өзгөрүлүшү сырткы факторлорго жараша болуп атат да. Ички иштеп толук мүмкүнчүлүк бар буларды колдоо баягы ишкерлик субъекттерин. Анан баягы өзүң белгилегендей башында мораторийлер бар, ошон үчүн биз жеңил ыкма менен иш алып барып атабыз да. Албетте бул жерде мен кээ бир ушул рынокто деле мындай кара ниет ишкерлер болушу мүмкүн, учурдан пайдаланып бир пайда таап, бир мындай өз алдынча сүйлөшүүлөргө барып ошондой ыкмалар менен иш алып барабыз дегендер да жок эмес эмес да. Андайларга биз жол бербейбиз. Буга чейин дагы 1-2-3 жолу штраф берилгенин пайдаландык кээ бир компанияларга да. Андан сыркары бир катар мындай эскертмелерди бердик, ошол ыкмалар менен иш алып барып атабыз да. Башкача айтканда биз тараптан толук кандуу атаандаштык мыйзамынын алкагында тийиштүү иш чаралар, пландык иш чаралар, андан сырткары баа кескин жогорулаганына байланыштуу баягы талдоо иш чаралар күчөтүлдү бүгүнкү күндө. Урматтуу телекөрүүчү, мына ушул багытта сизде суроо пикир бар болсо 0312-67-04-76 телефонуна чала аласыз. Бүгүн биздин студияда экономика жана финансы министрлигине караштуу монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинин директору Кеңешбай Тайлаков суроолорго жооп берип жатат. Кеңешбай Доскулович, өзүңүз жогоруда белгилегендей талдоо анализ жүргүзүп жатасыздар. Кошуна мамлекеттер, ЕАЭП өлкөлөрүндө кандай, дүйнө жүзүндө кандай баягы баа өзгөрүп жатат жана ал жакта канча сомго сатылып атат деген сыяктуу. ЕАЭП өлкөлөрүнүн ичинде Казакстандан кийинки эле орунда Кыргызстан күйүүчү майдын баягы арзандыгы боюнча турат. Бирок ошол эле учурда биз бир нерсени түшүнүшүбүз керек. Казакстан өзүндө сиз белгилеп кеттиңиз, дээрлик 90% өндүрөт. Бирок башка мамлекеттерге салыштырмалуу эми бул эми комплекстүү түрдө алып карап көрүшүбүз керек. Сиз өзүңүз айтып атасыз, мына министрлер кабинетинде жыйын болуп атат деп. Бул жерде баягы айлык маянанын же болбосо башка нерселердин жогорулабашына байланыштуу болуп атат да. Көпчүлүк элдердин нааразычылыгы. Азыр биз бир көрөрманды кабыл алалы, андан кийин маегибизди улантабыз. Саламатсызбы телекөрүүчү? Биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы. Бул директордун суроом бар эле да. Бул майдын кымбатташы деп түшүнүп атабыз. Анан сапа даяр начар болуп атпайбы? Сапа. Түшүнүктүү. Продукциянын сапатына дагы көзөмөлдү сиздер жүргүзөсүздөр да. Рахмат, урматтуу керектөөчү, сурооңуз абдан туура болду. Сапатына бизде ошол стандарттык, ошо экономика министрлигине караштуу баягы стандарттарды сапатын караоочу, көзөмөлдөөчү орган бар. Биз жакынкы эле араларда алардын жетекчиси менен сүйлөшүп ушу сапат жагына дагы көңүл бурууну биз дагы сунуш кылганбыз. Себеби кээ бир убактарда керектөөчүлөр дагы кайрылып калып атат да. Анан эми ал жерде ыйгармактуу орган бар. Сурооңузду ошол жака дагы бир жолу айтып жолдойлук. Анан жана сиздин сурооңузга башка мамлекеттерде ошону улай дагы жооп берип койсом, туура белгиледиңиз, биздин коңшу Казакстанда
Бизде салыштырмалуу мисал үчүн ошол эле ай 92 бизде 54 сом 40 тийин турса, аларда 36-37 сомдун тегереги да. Башкача айтканда бир топ эле бизден улдайт. Эми бул деген сөз Казакстан өзүн күйүүчү май ушу бензин менен, бензин маркасы менен 100% өзүн мындай өзүнүн ички рыногун жабат да. Ал эми дизелдик оту менен 70-75% жабат. Анан калганын башка мамлекеттерден алат да. Анан ошол эле убакта Казакстанда өздөрүнө нефти чыгып, алар нефтинин бир көлөмүн биржада жогорку баада сатып, анан ички рыноктун баягы көзөмөлдөшүнө көңүл буруп, ички рынокту жөнгө салуу киргизип, анан эми өздүк наркында баягы көзөмөл жүргүзөт да. Өздөрүнө чыкканына байланыштуу. Анан жанагы айырмачылыгын ошо биржадан баягы алышат да булар. Керектүү деңгээлдеги баягы өзүнүн пайдасын ошонун эсебинен жаап турушат да. Ушундай механизм менен иш аппарат да. Ошол эле убакта башка мамлекеттерде Россияда мисалы үчүн туура белгиледиңиз, бизде эле баачы, ички рынокта баалар. Белоруссияда бүгүнкү күндө 66 сомдун тегерегинде. Бизде 54 сом 40 тийин болсо, Арменияда 80 сомго чейин, 78 сом 70 тийин да. Дистопливаны эле алсак, Кыргызстанда бүгүнкү күндө 49 сом 50 сом болбосо, Казакстанда 42 сом 8 сом айырмасы менен да. Россияда 58 сом, Белоруссияда 70 сом, Арменияда 77 сом да. Же болбосо Тажикстан, Өзбекстан мамлекетинде эле карайлык. 92 маркасы бүгүнкү күндө 73 сомдон 75 сомго чейин Тажикстанда. Өзбекстанда 65 сомдон 66 сомго чейин 92 маркасы. Дистоплива Тажикстанда 72 сом 30 тийинден 73 сомго чейин. Ал эми Өзбекстанда 67 сом 90 тийин. Башкача айтканда бизден бир топ жогору да. Анан эми бул жерде албетте жыл башынан бери бизден дээрлик баягы баа көтөрүлгөн негизи биз мен башында белгиледимби? Баягы дүң баасы Россияда баягы дүң баасы абдан жогорулады 90% чейин да. Ушул күйүүчү май рыногунда. Ал эми чекене баалары Россияда азыраак көбөйгөн себеби булар январь айында мен жана белгилегендей булардын чекене баасы 55 сомдун тегерегинде болчу. Ал бизде 35 сом болчу. Ошонун айырмачылыгынан бизде көп таасир болуп атат да. Азыр дагы бир телекөрүүчү байланышып жатат. Биз түз эфирге кабыл алалы. Саламатсызбы көрөрман? Биз сизди угуп жатабыз. Эфирдесиз. Алло. Саламатсызбы? Саламатчылык. Менин бир суроом бар эле сен. Биз нефти продуктылар боюнча бир гана Орусияга көз каранды болбой башка мамлекеттер менен келишим түзсөк болобу? Мисалы ошол эле Азербайжандан же дагы бир башка мамлекеттерден нефти өндүрүүчү мамлекеттер менен. Түшүнүктүү. Рахмат, урматтуу керектөөчү, сурооңузга абдан туура суроо. Ошол эле убакта биз баягы Россия мамлекетинен бүгүн келишимдин шарттарын алып келебиз. КСМ ошол күйүүчү майларды. Ал эми ИАЭП алкагында Евразиялык экономикалык биримдикте 2025 жылдын 1 январынан тарта бирдиктүү баа саясаты, бирдиктүү техникалык жактан жалпы ошол күйүүчү май рыногунда бирдей шартта ошол концепция кабыл алынган. Биздин мамлекет башчыларыбыздан ушул мамлекеттердин ошо 1 январ 2025 баштап ишке ашат да. Ага чейин келишимдердин шарттарында эки өлкөнүн сүйлөшүү жолдору менен каралган. Ошон үчүн биз сүйлөшүү жолдору менен алып келебиз бүгүнкү күндө. Ал эми ошол эле убакта сурооңузга туура суроо, биз ошол эле башка мамлекеттерден дагы мүмкүнчүлүк бар. Бүгүнкү күндө ыйгарым укуктуу орган тарабынан бул энергетика министрлиги Кыргызстанда тийиштүү иштер жүрүп атат. Менин маалыматым бар, ошол эле министрлер кабинетинен, президенттин администрациясынан дагы ушундай бул иш чаралар талкууланып, алар бүгүнкү күндө ошо тийиштүү сүйлөшүүлөрдү да жүргүзүп атат башка мамлекеттер менен. Ошол эле бизде мүмкүнчүлүк бар, туура белгиледиңиз, башка мамлекеттерден алганга дагы ошол эле сиз белгилеген Азербайжандан болобу же болбосо Түркмөнстандан, ал жагы дагы бүгүнкү күндө каралып сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Анан ошонун деңгээлинде ыйгарым укуктуу органдын деңгээлинде же болбосо министрлик кабинетинин деңгээлинде экономика министрлигинин деңгээлинде чечилүүчү маселе да бул. Ошол жагына көңүл бурушубуз керек. Кеңешбай Досколович, мен да керектөөчү катары көп учурда байкап жүрөм, биздин республиканын аймагында дагы ар кайсыл облуста, ар кайсы жерлерде бир эле мисалы 92 белгисиндеги же ошол эле АИ 95 үлгүсүндөгү 80 үлгүсүндөгү бензинге болгон баа ар кайсы айырма менен сатылат да. Мисалы Чүй облусунун Гемин же болбосо Москва, Панфилов райондорун алып карап көрө турган болсок, борборубуз Бишкек шаарына караганда дээрлик 2 сом 3 сомго чейин арзандыраак сатылат. Бул эмнеге байланыштуу? Бул туура белгиледиңиз, баягы ички рынокто бүгүнкү күндө атаандаштык принциби менен иш алып барышат да. Ошо автозаправкалар болобу же болбосо компаниялар болобу бааларын өз алдынча аныктап, анан бааларын сатуусун жүргүзөт да биздин ишкерлер.
Анан ошол эле убакта буга бирдей болуп калганда бул биз көңүл бурушубуз керек. Ал бул атаандаштык жок деген сөз да. Бирдей болуп өз ара сүйлөшүп алып булар бир деңгээлде. Ошон бул жакшы таасир, ар түрдүү болгон жакшы. Атаандаш принципине ылайык булар өйдөгүлдөй кылып, эми көп эмес, сиз белгилегенде 1 сом 50 тиен тегерегинде өзгөрүүлөр бар. Ал эми кээ бир региондорго, алыскы региондорго ошол эле Баткен областында ал жакта эң жогорку баада сатылат. Жогорку эң жогорку баа 3 сом 3,5 сомго чейин баягы транспорт чыгымдары бар, башка чыгымдар ошону эске алганда алыскы жактарга баягы кээ бир чыгымдардын натыйжасында баа көбүрөөк болуп калат да. Эми өйдөгүлдөй болуп турганы бул атаандаштык принципинде рынок шартында туура көрүнүш. Ошондой болуп турган жакшы. Анан албетте бирдей болуп ошол принципти Бишкек шаарына борбору дагы алып келүү мүмкүнбү? Себеби азыр ар бир айдоочу үчүн керек болсо 20 тыйын да акча болуп турат. Туура белгиледиңиз, мына Бишкек шаарына деле мен белгилейин, Газпромдо бүгүнкү күндө 92.55 сом. Мен орточосун айтып атам да. 54 сом 90 тыйын 55 сом тоонда. Анан ал эми Бишкек Петролиум деген компания бар. Бул жерде 92.57-58 чейин мына мисалы үчүн да 57 сомго да 57 сом да 56-57 сом. Ал эми Кыргыз нефти про Роснефть болсо 56 сом. Бүгүнкү күндө да бул эми ар түрдүү болот атпайбы баачы. Партнер нефти 57 сом. Альфа Ойл Рет Петролиумда бүгүнкү күндө ошол 58 ушундай ар түрдүү болуп атат да. Бул Бишкек шаарында дагы баягы атаандаш принциптердин негизинде да. Анан биз эгерде өз ара сүйлөшүп алып баардыгы 59-60 түшпөй 65 коюп алганда учурда бул атаандаштык мыйзамдын принциптерин туура эмес жүргөндүгү, мыйзам бузуу фактылары бар экендигине биз өзүбүз көңүл буруп таасир беришибиз керек да. Ар түрдүү болуп турган бул жакшы атаандаштык болуп керектөөчүдө дагы мындай выбор болот да. Мындай выбор болот да. Ал керектөөчү тандап алса болот, кайсыл жерден жакканы боюнча, баасы кайсы жерде арзаны боюнча. Бул шарт баардык эле мамлекеттерде бар, бизде эле эмес. Эми жыйынтыктоочу суроо, мына буга чейинки жылдарда күйүүчү майлоочу майдын баасы сезондук факторго жараша арзандап же кымбаттап тура турган болсо, азыркы учурда күйүүчү майлоочу майдын кымбатташына бир нече факторлор себеп болуп атат. Сиз өзүңүз бир нечесин атап кеттиңиз. Ар кандай божомол бар, калк арасында пикирлер жүрүп жатат. Ушул декабрь айына барып бензиндин наркы 70-80 сомго чейин жогорулайт, айрымдары 100 сомго чейин жетет деген пикирлерди айтат. Сиз агенттиктин директору катары эми көп баягы салыштыруу анализинин негизинде алдын ала бир божомолдуу маалыматыңыз болсо керек. Алдыдагы мезгилге дагы кымбаттайбы, болсо канчага? Бүгүнкү күндө баягы мен башында белгилегендей биз ушул биздин ички рынокторго баанын таасири негизинен ошол биз алып келген Россиядагы дүн бааларга көз каранды болуп атат да. Биринчиден бир жыл ал жерде алар дагы кандай өзгөрүп кетет билбейбиз. Биржада дагы өздөрүнүн бир көлөмүн алып чыгып сатат мисалы үчүнчү. Бүгүнкү күндө баалар жыл башынан бери бир дагы ылдыйлаган жок, өсүү темпи дагы эле уланууда бүгүнкү күнгө чейин да. Анан эми эң негизги биздин максатыбыз баа өскөн учурда дагы негизсиз өз ара сүйлөшүп алып атаандаштык принциптерин бузуп жасалма баа көтөрүүгө жол бербейбиз да. Ошол жагына көңүл бөлөбүз да. Анан объективдүү мындай факторлор менен баалар көтөрүлсө, албетте бул жерде биз бул биз рынок шартында азыр жашайбыз да. Экономикалык ачык айкын баягы саясат рынок шартында. Ошон үчүн бул жерде биз негизсиз баа көтөрүүгө жол бербөө жагынан толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мамлекеттин ичинде биздин монополияга каршы органын ошол жака көңүл бурабыз. Албетте биздин баа көтөрүлгөндө дагы башка ушул биржалык товар болгондуктан биржаларда болобу, ошо биз алып келген мамлекетте кескин баа көтөрүүгө жол бербейбиз. Кескин деген бир заматта баягы терс ушундай бийик баа көтөрүлгөнгө жол бербейбиз. Көтөрүлсө дагы ирээттүү түрдө көтөрүлөт. Ал эми негизсиз баа көтөрүүгө бизде толук ыйгарым укугубуз бар, жол бербөөгө мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Урматтуу директор мырза, мен ушул суроону берем деп унутуп калыптырмын. Жыйынтыктоочу суроону алдында берейин дедим эле. Азыр мына өзүңүз байкап атасыз, акыркы учурларда жол боюнда трассалардын жээгинде бензинди саткандар, мыйзамсыз сатып аткандар аябай көбөйүп атат. Бул канчалык туура, анын сапатын дагы сиздер көзөмөлдөйсүздөрбү? Жана аларды кандай жол менен алар сатып жатышат? Албетте бул жерде баягы ыйгарым укуктуу органдар бар. Ошол тармакты ошол жол жээгинде саткан алардын албетте биз баягы азыр ошол тийиштүү стационардык мындай точкаларда саткан абдан ыңгайлуу болмок. Биздин керектөөчүлөргө сапаты жагынан башка жагынан жол жээктерге саткан көрүнүштөр жок эмес, бар. Бул боюнча тийиштүү ыйгарым укуктуу орган баягы булар салык төлөйбү,
алардын мындай ошого уруксаты барбы, ал ошо салык органдарына тиешелүү, ал жака жолдосок болот да. Ошол эле убакта биз айтабыз, негизги бүгүнкү күндө ушул биздин экономика жана финансы министринин саясаты, жалпы эле министр кабинетинин саясаты ушул бизде көбүнчө ушул ишкерликти колдоп, коргоо жагына бөлүнөт, көңүл бурулуп атат да. Биздин урматтуу президентибиздин да указы бар. Ошон үчүн бул жерде ишкерлик болгон убакта дагы булар стационардык точкада мыйзам чегинде иштерди алып барыш керек, коопсуз, керектүү өчүрө коопсуз эмес жагдайды түзбөй, мыйзам чегинде гана иштерди алып барыш керек да. Ошол жагында, ал эми сапат жагына жана белгилегендей тийиштүү экономика министринин алдында орган бар. Стандарттык көзөмөл жүргүзүү, баягы ошолор алардын да иш чараларын жүргүзүп атат бүгүнкү күндөчү. Ошол жагына көңүл бурушубуз керек. Сизге келип, жалпы көрөрманга керектүү өчүрөңүзгө түшүндүрмө бергениңизге ыраазычылык билдирип, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчү, маекти жыйынтыктайбыз. Эсиңизге салайын, экономика жана финансы министрлигине караштуу монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинин директору Кеңешбек Тайлаков менен биз күйүүчү майлоочу май деги эле ушул баанын көтөрүлүшү эмне себептен болуп жатат, кененирээк маалымат алганга аракет жасадык. Саламатта калыңыздар.